Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн аукциондон келген автоунааларды сиздерге тартып көргөзөбүз жана ушундай автоунаалар дагы бар. Алам дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот, сатылат. Аукциондон дагы чыгарып, ойноп алып берсек болот. Кызыккандар болсо, байланышка чыгыңыздар. Так, Аванте, достор, биринчи эле автоунаабыз, 2020-21-жылкы. Москвага да алып барсаңыздар болот, 1.6 бензин болот булар, комплектациялары жакшы. Экинчи автоунаабыз Kia Seltos, достор, бул дизель, 1.6 объем. Булар дагы бар, буларды дагы Москвага алып барсаңыздар болот, 2020-21-жылкылар. Бул деле окшош, достор, Аванте 2020-21, 1.6 бензин. Комплектациялары жана акчаларын айта кетсек, так, акчасын айтсак, достор, булар Кореядагы баасы 7-7,5 миң доллардын тегерегинде болуп атат азыркы күндө. Баарында бирден, экиден краска жана заменалары бар. Kia Seltos'тор деле ошондой болуп атат, бирок акчасы 8-8,5 миң доллардан болуп атат. Бирден, экиден краска, заменалары болуп калышы мүмкүн. Бул деле ошол, достор. Эми бисмилла деп, биринчи эле автоунаабыз. Комплектациясы, достор, повторите, поворотники, бесключевой доступ, электропакет, ичи полностью кожа, достор. 2020, 6-ай, документте 21. Так, полоса кармайт, антизанос бар, достор, кожаный мультируль, голосовое управление. Так, круиз бар, адаптивный круиз да бар, достор. Бул жагы цифровой, дөңгөлөктү көрүңүздөр, ушинтип жанып калыптыр. Бул жак цифровой, бисмилла деп өзгөртсөңүздөр болот, достор. Эко, смарт, спорт, спортко коюп айдасаңыздар да болот, смарт, нормал деп. Ушул, достор, бүт баардыгы жакшы. Оригинал монитор, задний вид камера, подогрев обдув, подогрев руля, двухзонный климат контроль, старт стоп, ачкыч менен да оталат автоунаабыз, достор. Ушундай. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Баасын дагы бир кайталап кетели. Баалары, достор, 7-7,5 миң доллар тегерегинде. Мындан да комплектациясы жакшы десеңиздер же болбосо гибрид десеңиздер, ушундай эле гибриддер дагы бар. Так, Селтос автоунаабызга келсек, достор, дизель болот булар. Москвага мындайдан салып жүргөм. Дизель, достор, повторите, поворотник, бесключевой доступта, бисмилла деп ачканда электропакет. 2020, 7-ай. Бул дагы кожаный салон, достор. Так, бул жактан көрсөңүздөр болот, полоса кармайт, антизанос жана могу кнопка. Жана билесиздер, светофорго барганда автоматический машина өчүп, кайра оталып, ошондой. 159 000 оригинал пробегти. Булардын пробегтери 133, 136, ошондой. Так, бул болсо 159. Так, бул жакта подогрев обдув, видео көзөмөл, подогрев руля, парктрониктери бар, драйв мод, достор. Ачкыч менен оталат бул дагы. Климат контроль, старт стоп, оригинал монитор, баары бар. Баарында хайпас бул жеринде болот, достор. Ушул. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Бул автоунаалар дагы алып берсек болот. Бензиндери кымбат, дизелдери ушул 8-8,5 миң, 9дун тегерегинде. Так, андан кийинки автоунаабыз, бул деле Аванте, достор. Так, повторите, бесключевой доступ, электропакет, 2020, 6-ай. Бул дагы окшош комплектация, достор, биринчи Авантебиз менен. Ушундай. Так, баса мунун, достор, ох, мунун могул жеринде кырылган жери бар, могу полировкада кетет. Могу арткы краскасы көчүп калыптыр да, арткы крыланын ушул жери. Ушул жерди карап коюшуңуздар керек болот. Арты да кенен, достор, урулган эмес, бул казан пазан алмашкан эмес, бирок арасында казаны жасалгандар да чыгып калышы мүмкүн. Алардын баалары эми кичине арзаныраак, булардыкы таза. Бул кенен, достор, Кыргызстанга да алып барсаңыздар болот, Москвага алып барсаңыздар да болот. Көрдүңүздөр, өтө жакшы, кенен. Спортеч. Мындай эме болуп чыккан да, конкурент болуп. Спортедж менен салыштырып көрүңүздөр. Спортедждин мындай көрүнүшү да жакшы. Асты жактан карасаңыздар, Спортедж мага да жагат, бирок мындай көрүнүшү эми чынын айтканда бакага окшош да. Баканы билесиздер да, ошого окшош, а бирок бул андан жакшыраак. Авантелер эми спортивный болуп чыккан да. Мындай карасаңыздар, Элентра деп коесуздарбы Москвадагы мекендештер, бизде Аванте. Анан бамперлеринде ушундай жерлери бар, баарында кичине кичине мындай чийик мийиктери болуп калышы мүмкүн, ошолорду эске алып коесуздар да. Ошол кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Анан Коналарыбыз дагы бар, гибрид, достор. Алардын да бирден экиден краскалары бар, аларды дагы алып салып берсек болот. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар, мекендештер. Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Салам алейкум.